Учурда Кыргызстан менен Тажикстандын ортосунда ок атышууну токтотуу маселеси боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ага Кыргызстандын Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жана Тажикстандын УКМКсынын төрагасы Саймумин Ятимов катышууда. Учурда ок атышууну толук токтотуу жана кырдаалды андан ары жөнгө салуу боюнча иштер жүрүп жатат. Бүгүн эртең менен саат 6 чамасында кыргыз тажик чек арасында эки тараптуу ок атуулар башталып, тез аранын ичинде эле тажик тараптан бүт кыргыз тажик тилкелеринин бүт баардык жерлеринен атуулар башталды. Муну мен азыр агрессия деп санаймын, анткени биз күтпөгөн жерден дагы алар атып жатат, ошону менен бирге чоң орудиялардан. Азыркы күндө биз тараптан дагы бүт чаралар колдонулуп жатат. Азыркы учурда ок атуулар токтоло элек, бирок тиешелүү жетекчилер Камчыбек Кыдыршаевич, генерал Ташиев өзүнүн коллегасы менен, тажик тарап менен коллегасы менен азыр сүйлөшүлдү. Бүт тарапка азыр ок атууну токтотуу деген командаларды бердик, бирок ок атуулар токтоло элек. Эгерде ок атуулар баардык жерлерде токтосо, анда жолугушууларды биз бүгүн өткөрөбүз. Эвакуациялар боюнча бүт чек арага жакын жайгашкан айылдардан элдерин бүгүнкү күндө чыгарып жатабыз. Албетте, алар өзүнүн машиналары менен чыгарып жатат. Ошону менен бирге Өзгөчө кырдаал министрлигинин бул жердеги кызматкерлери дагы чыгарып жатат. Азыр эртең менен биздин планыбыз боюнча мэрия, район, ошону менен бирге областтын тиешелүү жетекчилери бул жердеги ашканаларды, ресторандарды, чайканаларды баарын даярдап, ошолорго, эвакуация болгондорго жардам берүү планы боюнча биз иштеп жатабыз. Алардын жайлары баары даяр. Азыркы кезде аракет кылып жатабыз айылдардан эч кимисин калтырбаганга, баарын эвакуация менен. Эртең менен саат 6да башталганда ушул Чоң Талаада дагы биздин Ак Турпактан келе жаткан Чоң Тала жери, бул Баткен районуна карайт, ошол жерден дагы алар тараптан Лаккан деген айыл тарабынан атуулар болду. Биз азыр убактылуу ал жолду жаап койдук, элдерди өткөрбөй жатабыз. Азыркы күндө акимдер сүйлөшүп жатат, Сох районунун акими менен дагы. Ошко кетчү адамдар Сох анклавы менен өтсө болот. Азыр мамлекеттик органдар дагы баары өз тарабынан берип турат, администрация. Биз дагы азыр интернет булактарында маалыматтарды берип турабыз. Маалыматта кандай, бүгүнкү күндө кырдаал кандай болсо, маалыматтын баарын так элдерге биз жеткирип турабыз.